Эмнеге турат экенмин? Анткени бул менин сазым. Экөөбүздүкү. Эмне деп атасың? Меники чын да. Тажаткыр эшек. Сасыган дөңгөч. Өлүп кет. Э, кой тур, бери кара, сөзүмдү бүтө элекмин. Сөз бүттү. Сен шумдук өзүмчүл турбайсыңбы? Мен эле дейсиң. Жетет эми, болду. Эми сен жагыңды басып, мени уктурасың. Буга чейин сен мени кордоп, мени жумшап, аракетимди бир тыйын көрбөй, кемсинтип, ызалаттың, уктуңбу сен? Чын элеби? Ошондой болсо, мени эмне ээрчип жүрөсүң? Анткени достор бири бирине эч качан таарынбашы керек. Чын айтасың, сеники туура, эшегим. Рахмат сызга отургузганыңа. Сен адашып жатасың го, досум. Сен сүйүүдөн коркуп жатасың. Жоголчу. Бултуңдабай уксаң менин кичине. Фиона сени аябай жактырып калган болчу. Сен билбейсиң. Жактырып калган? Ал мени желмогуз, жалаңгыч деп айтканы көрсө, сүйүүнү түшүндүрөт турбайбы, э? Ал сени айткан эмес. Ал башка бирөө жөнүндө айткан. Мен жөнүндө айтпаганда, анан ким жөнүндө айтты дейсиң? Жок, сурап эле кой. Эчтеке айтпайм. Сен баары бир укпайсың. Чынбы? Эшек дейм. Жок. Макул, кечирим сурайм. Ыраазысыңбы? Алдыңа кетейин. Кечирип койчу. Туура, мен чын эле макоо желмогузмун. Кечиресиңби мени? Экөөбүз доспузбу? Албетте. Элдештикпи? Элдештик. Фиона мен жөнүндө эмне деди эле? Менден сурагандан көрө өзүнөн сурабайсыңбы? Үйлөнүштү алар. Үлгүрбөй калдым. Кайгырба, досум. Азыр шаарыңа бир заматта эле жетебиз. Отур, Фарпаттын акесине окталып. Азаматсың. Сенсиз эмне кылат элем? Болду эми, шилекей элеби. Итиркейим бар. Эр токум жок болсо, эчтеке эмеспи? Айтор, жайдак ат гана минсең керек да. Жулоктун Тынч отургула. тургундары.